Ассаламу алейкум урматтуу бизнесмендер ишкерлер жалпы жұрт, журт амансыздарбы бүгүн биз сіздерге тез кабардын бул чыгарылышында маңдайымда турган чоң сарай жана төрт бөлмөлүү үйү навеси бүт шарты бар жана андан сырткары айына 150 000 миң сомдон ашык киреше алып келе турган акиташ печкаларын тартып көрсөтөбүз Акиташ чыгарып иштесеңиздер дагы болот Бұл айылдан бір қанша алыс көптелі алыс емес. Ең талада өті соның жерде жайғашқан. Кімде кім бизнес баштаймын деп иш баштаймын деп бирок акчасы бар алғанға жер іздеп жатқан болсаңыздар, анда кенен жерден 2 гектар эки гектар жер тілкесіндегі ұшыл имараттар сатылат достыр бизнестин түрүн жасасаңыздар болот тоок ферма ачасыздарбы же башка фирма ачасыздарбы же өндүрүштүк багытта иштетесиздерби аны өзүңүздөрдүн планыңыздарга жараша каалагандай иштетсеңиздер болот достор маңдайымда турган чоң сарай узуну сексен беш туурасы жарым жартылай ә, ремонттолгон калганын өзүңүздөр табитиңиздерге жараша ремонт кылып алсаңыздар болот эми бұл сарай каерде жайгашкандыгын айтып өтөйүн ош шобласты Араман району андагы алянаров айыл өкмөтүнүн жаңараван араван айылында бул сарайга келүү жолдорун сиздерге көчө тараптан көрсөтүп айтып көрсөтөлү айталы анда кунт коюп угуп туруңуздар урматтуу бизнесмендер ишкерлер урматтуу көрүүчүлөр мен азыр араван аймагына кирип келгендеги негизги 3 айрылыш жолдо турам эгерде сиздер ош шаары тараптан келген болсоңуздар маңгыт айыл өкмөтүнө бурулган поворотту билесиздер мына ушул жолдон чыкпастан түз барсаңыздар жанагы сатыла турган сарайга баруу жолдорду жолдон түшүндүрүп айтып өтөбүз мындан дальше түз өтүп кете турган болсоңуздар араван районунун центрине алып барат бул жол бул жерде баардыгыңыздар жакшы билесиздер Еме ушул жерден бұрылып жанағы мен айтқан тарапқа бара бересіздер. жанагы биз көрсөткөн жолдон түз келе бересиздер мындан дальше кетсеңиздер маңғы айыл өкметіне карап кетесіздер. а бирок жаңы арабанда турабыз биз түшкөн жаңы швейни цехке жетпей ескі жаңы арабандын стадионунун капталынан түз ушул тоону бойлоп шығып бара бересиздер болжол менен жанагы сатыла тұрған сарай мына ушул жайгашкан Жүріңіздер әме ошол жақтан толық маалымат беребиз жанагы биз көрсөткөн жол менен түз Шығып келсеңиздер ұшыл тоонун етегіндегі айылдың четиндеги жалғыз ұшыл сарайды көресіздерді. да азыр эми бір бир четинен оң тараптан баштап ушул үй боюнча маалымат берейин бул союз убагында тургузулган үч ваза тартылган каалагандай кылып иштетсеңиздер болот достор атайын бул жерде иштеген балдарга же өзүңүздөргө дагы ремонттоп иштеп турганы жатып эс алганы кыскасын айтканда ә, жаңы курулуп жаткан үйлөрдөн кем эмес мурунку үйлөр ушул достор бул жагында эки бөлмө бар азыр эми ичин тартуу кажет эмес кыскасын айтканда көрсөттүк э бул жақта дагы екі комната бар келип бир катар капремонттан өткөріп, өткөрүп сиздер жашай берсеңиздер болот достор бетондон жасалған, достор бетон үй эми сиздерге насип кылсын дейли эшиктерин өзүңүздөр коюп аласыздар каалагандай каалаган типте бул жагында ошол айыл четинде жайгашкан ээн жерде эми бир аз эле карабай койсоң балдар келет экенжаш башка балдар келип талкалап кетет экен бул жерде үч очок бар казан аяк асып тамакты бышыра бересиздер сөөрүсү дагы бар суусу дагы бар бул жерде бир беш жүз литрден ашып бир тоннага чейин болуш керек бул ә, точно билбедим бирок кенен суу сактагыч бар достор аны дагы баса белгилейин ә, таза суу бул жерге келтирилген достор эми сарай боюнча маалымат берели жүрүңүздөр бұл сарай негизи бодомалдарға малдарга ыңгайланышкан баардык шарттуу убагында союз учурунда тұрған турган мал сарай болгон мына өзүңүздөр дагы ичине кирип көрүүдөсүздөр видеодон баардык шарттары бар негизинен тумбалары бетондору ошол бойдон бышык болгону сиздер бак тапсырдап капрремонттон өткөзүп койсоңуздар зыңкыйган ушул мал сарай даяр болот Ұзын турасы 85 ұзыны 85 метр турасы 15 метр Сіздерге терезеден тартып көрсөтөйүн 2 гектар жер тилкесинин аянты жана чек айтайын мына жерден высоковольт линиясы өткөрүлгөн андан бери сиздерге карайт бул жагы үйдүн артынан о тетиги жерден бери карайт бул жагы узундан бул жактан дагы кыскасын айтканда ээси менен сүйлөшүп аласыздар архитектура жана госреетр бүт бардығы келип туруп тақта бер десеңіздер тақтап та көрсетіп айтып береді ээсинин айтымына караганда достар бүт бардық документтері так болғаны біраз аз қалған иши калган бир бар ошо төлемдерін жүргүзсө эле бул эки гектар жер тилкеси сиздердин атыңыздарда достор бул жакта тэтиги жакта достор чатыры жок ал жагына эми өзүңүздөр каалагандай чатыр орнотуп койсоңуздар болот достор жарымы бирок азыр даяр Бұл жағында болса, ә, дағын бір линия тартылған высоковольт ошоның берки тарабы сіздерге қарайды. ошондо тактап айтқанда, екі тарапта тең высоковольт линиялары тартылған, ошоның осында ушул сарай жайгашкан ортолугу сіздерге қарайды, екі гектарды қалағандай кылып иштетсеңиздер болот Мұны маңдайымда тұрған 5-6 ә, печка бұл ә, таштарды салып таш қылып кылып чыгаруучу печка аны видеонун жүрүшүндө сиздерге тартып көрсөтүп беребиз мына бул жакта өзүңүздөр көрүп турасыздар ээсинин айтымына караганда айына жүз элүү миңден ашык киреше кирип турат болгону муну жөн турбастан иштетиш керек бул жерде таштарды салып таш кылат экен көмүр менен күйгүзүп дегендей мына ошол сиздер көрүп турган астымдагы таштар бул жака түшөт чоң чоң таштар себеби мындай достор бул таштардын баардыгын эле акысыз ала бербейсиздер ташты сатып алып ушул жерге таштап үстіне көмір қойып дегенде көмірді күйгүзүп ыштап дымдап аки ташты чыгарасыздар а бул жакта болсо мындай күлдөрүн төгөсүздөр бирок азыр эми достор бул чыккан күлдү тазалап коет эле бирок бир кыш туруш керек бир кыш отуруш керек себеби күлдү алып чыкканда жашоочуларга учуп зыянын тийгизип калышы мүмкүн эрте жазда алса ә, сууланышып ылайланып катып калган учурда катып калган учурда андан кейін, ә, чоң камаздар менен ташып таштоочу жайларга барып таштап коет эми достор бул жерден өнүп өскөнгө бардык толук шарттар бар экен достор бул жерде жыйырма беш тонналык өзүңүздөргө тиешелүү таза суу кампасы бар андан сырткары айылга келген элүү тонналык суу кампадагы сиздерге жакын жайгашкан үч фаза тартылган бул жердин баасы болгону жүз долларға миң 2 бааланды гектар жер достар. андықтан чамдаңыздар ээсинин номері экран астында Өзіңіздер алып чалып байланышып келіп, көріп, содалашыңыздар. Сіздерге насип қылсын жүз доллар